Туугандар, мынакей тоют. Бул жерде беде, арпа, саман Сокулукта толтура болуп атат. Бааларын мен ушул жерден азыр бир байке менен эжем сурап кетти. 420дан, аркы бетте 400 сомдон болуп атат, иним, деп айтты жаңы эле. Ал эже менен байке мындай басып кетти. Биз сиздерге көргөзүп берели. Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары! Мына, канча дейт, эже? 400 дейт. 400 дейт. Мынакей, мына эжем дагы сурап кетти, 400 дейт. Катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн 6-декабрь 2025-жыл, Чүй облусу, Сокулук району, чөп базарды көргөзүп беребиз. Момундай кызылча бар экен го, кызылча. Мына, кызылча номер 755 48 40 48, 6 сомдон экен, килограмм окшойт. Килограммы 6 сомдон окшойт, туугандар. Беде, чөп көп экен, достор. Мына эми чекеден сурайбыз бааларын. Айтып коюп, айтты 400, 420дан деп. Тиякта байке айтты эжелерге. 705 38 60 38, бул чөптүн баасын сурап алсаңыздар болот. Чекеден көрсөтөлү. Эми кээ бирлер жазып атпайбы, камераны көргөндө мындай айтат, тигиндей айтат депчи. Жок, андай деле эмес. Мынакей, ошон үчүн мен эжелерден сурадым, канчадан деп атат деп. 400, 420 дейт. Байке, кандайсыздар? Канчадан болуп атат беденин баалары? Ар кандай, канчадан? 300дөн 450гө. Рахмат. Мына, 300 сомдон 450 сомго чейин деди. Чоң эле атамдай болгон аксакал. Мынакей, бул жакында дагы бул эже алат экен, жанатан бери жүрөт. Мына бедени караңыздар, жапжашыл. Так, чалгыла деп жазып коюптур. 707 менен экен, 66 26 06. Чалгыла дейт, чалып сураңыздар болбосо, туугандар. Мына да бар экен номерлер, сайып сайып коюптур го. 05 5 50 51 36. Канчадан экен беделер, чөптөр баалары? 430 деп атат. Буну сизби? Канчанчы чабык? Биринчи көз. Биринчи көз, 430 сом. Соода болдубу, байке, сурадыбы? Мынчадан канча түк бар? Бир 150 бар. 150 бар экен. Сурай элекпи, байке? Базар эми баш. Эми буюрса, мына күн да чыгып калды. Соодаңызды берсин. Мынакей, 430 деди. Уктуңуздар, беденин тандап тандап ала бересиздер. Жапжашыл беделер бар экен. Мынакей, туугандар, мына мынтип сурап кетип атышат. Могу арпа, саман канча экен, байке? 200 сомбу? Мына, 200 сом. Буудайдыкыбы же арпа? Арпа 200 дейт. Могу бедечи, беде айтып коюңуз. 450. Рахмат. Мына, жапжашыл, 450 дейт. Уктуңуздар, туугандар, комментарий, ой пикир жазыңыздар. Ушундай болуп атат баалар. Анан эт кантип арзандайт, беде, чөп, жем кымбат болуп атса, достор. Могу беделериңиз канчадан баалары? 450ден артык, 400 сомдон. Бул 400 сом экен. Чөп аралаш экен. Бул могу 450 экен. Мынакей, түшүрүп бересиз да, байке? Түшүрүп бересизби? Болгон баасы дейт. Туугандар, 400 сомдон, 450дөн дейт. Мындайларды тартып киргиздик, көрүңүздөр. Кирип каналга жан баштап алып, кофени коюп, чайдан коюп көрүңүздөр. Биз кызматтабыз, туугандар. Туугандар, мынакей, ушул жерде дробилкалар бар экен, Илбирс. Көрдүңүздөрбү? Ушудан байкеден сурайбыз. 20 000 сом. 20 000 сом экен. Баасын биринчи сразу айттык, туугандар, 20 000 сом. Ассалам алейкум, кандайсыз, байке? Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Три в одномбу? Ооба, три в одном. Три в одном. Мынакей, көрүңүздөр. Майка, буудай, арпа, сото кете берет. Кете берет. Могулар бычактары. Да, камин, ооба. Мына чөпкө, мына жем. Жемге. Могуну сотолой салат маяка? Кетет, арпа, буудай каткандан, өрүк сөөгү ал деле кетет. Мына, Илбирс деген дробилка экен, достор, көрүңүздөр. Номерди жазып ал. Кана, номерди айтыңыз. Доставкаларын уюштуруп бересизби? Ооба, уюштуруп беребиз. 0555. 0555 менен. 26. 26. 27. 27. Кайра 26. Кайра 26 деген номерлерге кайрылыңыздар, туугандар. Мына, базарга келе албай калган бир туугандар болсо, сүйлөшүңүздөр онлайн. Азыр баардык нерсе онлайн. Түшүрүп бересизби? Түшүрүп беребиз, түшүрүп. Баасын канчадан, 20 дедиңизби? 20 деди. 20 000 сомдон, достор, мына. Булар однофазка иштейт, э? Однофазка иштейт, умный счетчик көтөрөт. Көтөрөт умный счетчик, э? Азыр ушундай болуп калбадыбы? Ооба. Үтүктү сайгандан да коркуп калдык. Бир пресс 2 мүнөт, саатына 350 кило жем тартат. Мына, бир саатта 350 килограмм жем тартат экен. Бир мүнөттө канча үтүктөйсүз? Пресс. Бир пресс, э? Бир мүнөттөбү? 2 мүнөт. 2 мүнөт тең, э? Мына, 2 мүнөттө бир пресс түктү тартат экен. Мына, оңой. Койлорго малды боордоп, чөптү тартам десеңиздер, кайрылыңыздар мына ушул номерлерге, туугандар. Базарда болсоңуздар, мына, Сокулукта турат, Сокулуктун жем жакта. Эми жемди көрөлү. Кандай, ден соолук жакшыбы? О, жемдер эмне болуп атат? Жемдер, жүгөрү канчадан? 25. Ого, бул мына арпачы? 24. 24 арпа. Буудай? 25. 25. Буудай 25. Мына тартылгандарчы? Мына 26-дан баары. 26-дан. Мынакей, жемдин баалары мына ушундай. Кутуңуздар, туугандар. Көп көп алса, түшүрөсүңбү? Сүйлөшүү жолдору барбы? Номерди калтырып кой. 700. 0700. 62. 62. 89 55. 89 55. Мына ушу микроавтобус менен жеткизип берет, бусик менен, туугандар. Мына жем. Рахмат, ийгилик.